Атайын Буддаларды саткан дүкөнгө келдик, көрүп коеюн деп. Бул жерде дагы көргөнүң калат дейт го. Ценаларын салыштырып, канча доллар, кандай доллар. Келип тандай берет экенсиз Буддаларды. Жасашат экен. Эмнелер кошулуп жасалат, кантип жасалат десем, бирдекелерди айтты, ачыгы мен түшүнбөдүм, кандай материал. Эми бул жерде ар кандай материалдар бар да. Жасайт, келип 20 доллардан өйдө тандап туруп сатып ала берет экенсиз. Анан барып үйүңүзгө коесузбу, магазиниңизге коесузбу, киребечелерге коюп койсоңуз, сатыла берет. Сатыла берет дейм да, сыйына бересиз. Саткыңыз келсе, сатып, бизнес дагы кыла бересиз. Мына, эгерде адам баласы, акыйда маселеси өтө оор маселе да. Эгер акыйдадан адам кетсе, итке дагы сыйына берет. Буга тарыхтын өзү күбө. Адамдар нелерге гана сыйынбады тарыхта. Кудайым өзү сактасын. Аллах бар. Кудай мусулман кылып жаратканына шүгүр келтиришибиз керек ушул жерде. Болсо биз дагы жүрөт элек тоолордо, таштарда. Сулайман тоого сыйынбагыла, ошол эле учурда айтып коеюн. Таштарга сыйынбагыла, Апшыр Атага барбагыла.